Салам, достор! Дамдуу тамактар каналына кош келиңиздер. Бүгүн бизде көпчүлүктүн суроосу боюнча эклер болмокчу. Ошондой эле профитроли, заварные пирожные деп атап жүрөбүз. Кандай гана аталбасын, мен ойлойм, бул таттуу шириндик кечкимди кайдыгер калтырбайт болуш керек деп. Эгер кызык болсо, видеонун аягына чейин көрүп, мен менен чогуу бирге болуңуздар. Жасалышы эң эле жөнөкөй, болгону сиздин бир аз убактыңыз жана көңүлүңүз керек. Ал эми керектүү азыктардан деле көп азыкты талап кылбайт. Суу, кумшекер, чымчым туз, бир аз сүт, ун, ак май жана жумуртка керек. Бардык керектүү азыктардын өлчөмүн видеонун алдына калтырып жазып коем. Ошондой эле кайнатканда түүнө тартып кетпей турган түү калың жакшы идиш керек. Идишибизге эми сууну куябыз. Сүттү, чымчым туз кошобуз. Кумшекерди салабыз. Бир аш кашык, бул жол менен 25 граммдай болот. Ошондой эле жумшак ак майды кошуп, бардыгын жакшылап аралаштырып, отко коебуз жана кайнатпайбыз, жөн гана майды эритип, ысытып алышыбыз керек. Эң негизгиси сүттү кайнатып жибербешибиз керек, ошондуктан күчтүү отко коюп, алгач улам аралаштырып, май эрип, сүт ысып баштаганда, кайнайын деп калганда отту азайтабыз дагы. Үстүнө унду кошобуз. Ундун баарын бир салып туруп, дароо аралаштырганга аракет кылабыз. Анткени бат эле коюулана түшөт, ошондуктан тез-тезден аралаштырып, камырыбызды эми кайната баштайбыз. Бардык болгон суюктукту өзүнө сиңирип, камырыбыз коюулана баштайт жана арасындагы бүртүкчөлөрүн ажыратып, бардыгын тегиз аралаштырганга аракет кылабыз. Түүнө тартып кетпеш үчүн түүн дагы жакшылап аралаштырып, тез эле коюулана түшөт. Ошол кезде отту ортоңку көздөн дагы бир аз азайтып, эми 1,5-2 мүнөттөй аралаштырып турсак, арасындагы ашыкча нымдуулуктардын баары буу менен чыгып кетет. Камырыбызды тегиз тынбастан аралаштырып турабыз. Даяр болгонун идиштин түүнөн билсек болот. Идиштин түүндө жука катмар болуп, камыр жабыша баштайт. Ошол кезде камырыбыз даяр болот. Эми камырыбызды ылайыктуу идишке салып, бир аз суутуп алышыбыз керек. Анткени ысык камырга жумуртканы кошсок, жумурткабыз бышып кетиши мүмкүн. Ошондуктан бир аз муздаганча 3 жумуртканы чагып, жакшылап чалып алабыз. Мен алгач 3 жумуртканы кошуп көрөм. Эгер жетпесе, 4-сүн кошом. Анткени кээде 4 жумуртка көп болуп калышы мүмкүн, кээде аз болуп калышы мүмкүн. Бул жумурткандын көлөмүнө, ошондой эле ундун сапатына дагы жараша болот. 3 жумуртканы дагы бир бардыгын кошпойбуз, 2-3 бөлүп камырыбызга жакшылап аралаштырып алабыз. Бул жерде камырдын туура жасалышы, коюулугу абдан маанилүү, ошондуктан камырды суюк кылып алганча коюураак болсо бизге жеңилирээк болот. Анткени эгер камырыңызды суюк кылып алсаңыз, аны коюулантыш кыйын болуп калат. Биз чийки унду кошо албайбыз, ошондуктан кайрадан кайнатма камыр кылып кошууга туура келет. Ал эми камырыңыз коюу болсо, кашыктан түшпөй жатса, аны суюлтуп алыш оңой эле. Калган бир жумуртканы кайрадан өзүнчө чалып, жакшылап. Мына бул камыр коюураак, азыр кашыктан түшпөй жатат. Эми бир жумуртканы чагып, жакшылап аралаштырып, бардыгын кошпойм, мен жарымын кошом. Ошондо камырыбыз туура болот. Ошентип бардыгы болуп 3,5 жумуртканы кошуп, жакшылап аралаштырып, камырыбызды даярдап алдык. Даяр болгонун кашыктан агызып көрөбүз. Мына ушинтип кашыктан түшкөндө учунда сөзсүз түрдө 3 бурчтук болгон жука камыр илинип турушу керек, ошондо камырыбыз даяр болот. Ал
Ал эми бул колумдагы жылдызча насадка атайын эклер үчүн болбосо дагы, азырынча үй шартында колдонуп жатам. Бир аз ичкерек болуп калышы мүмкүн, ошондуктан эгер диаметрин чоңураак кылып алсаңыз, абдан жакшы болот. Атайын кондитерди капчанын ичине салып, камырыбызды куябыз жана ашыкча аба болбош үчүн камырды тыгыз кылып салып алабыз. Сөз түрдө камырды жакшылап муздатып алышыбыз керек. Муздаткычка 1 саатка салып коебуз. Камырды алдын ала 1 күн мурун же 3-4 саат мурун жасап койсок дагы абдан жакшы болот. Камыр канчалык муздак болсо, албетте ошончолук жакшы. Мен 1 саатка коюп коем, ага чейин кремибизди даярдап алабыз. Ал эми кремибиз дагы кайнатма крем болот. Ал үчүн бизге сүт, бир аз кумшекер, ун, жүгөрүнүн крахмалы жана жумуртка керек. Кайра эле түйү калың идишибизге сүттү куюп, бул жерде 250 мл отко коебуз. Сүттү кайнатпастан жөн гана жакшылап ысытып алабыз. Сүт ысыганча бир жумуртканы чагып 80 грамм кумшекер кошобуз жана 8 грамм ун менен 8 грамм жүгөрүнүн крахмалын кошуп, бардыгын жакшылап бүртүкчөлөрү жок тегиз аралашканча аралаштырып алабыз. Эми ысык сүттү куйганда бир аздан куюп аралаштырабыз, анткени жумурткабыз тоголоктошуп бышып кетиши мүмкүн. Ошондуктан акырындык менен куюп, аралаштырып, сүттүн жарымын куябыз. Жана кайрадан бардыгын кайната турган идишибизге куюп, отко коюп, эми ортоңку отто 5 мүнөттөй тынбастан аралаштырып кайнатып алабыз. Кремибиз коюуланганча. Түйүнө тартып кетпеш үчүн жакшылап тынбастан тегиз аралаштырып турабыз. Кремди дагы толук муздатып алышыбыз керек. Ал үчүн башка идишке которуп, бетин жаап муздаткычка салып койдум. Салафанды сөз түрдө кремдин бетине тийгизе жабабыз, бети кургап кетпеш үчүн. Жана дагы 120 мл 33% сливкини кошобуз. Сливкини коюуланганча жакшылап чалып алабыз. Сливки сөз түрдө муздак болушу керек. Ал эми 33% сливкинин ордуна эмне кошсом болот десеңиз, анда 150 грамм жумшак ак майды көөртө жакшылап чалып, кремибизге аралаштырып салсак дагы даамдуу крем болот жана коюулатылган сүт дагы кошсоңуз болот. Ал эми бул сливки кошулган крем дагы аябай даамдуу кремдердин бири. Сөз түрдө жасап көрүңүздөр. Крем муслин деп аталат. Камырыбыз дагы муздап даяр болду. Эми идиштин алдына пергамент кагазын төшөп, узунунан же тоголок кылып сыгып алабыз. Эми камырды бышыруу жолун айта турган болсок, ал дагы абдан маанилүү. Камырды салардан мурда духовканы алдын ала эң күчтүү көзүнөк коюп, иштетип ысытып алабыз жана камырды салгандан кийин 10 мүнөткө духовканы өчүрүп турабыз. 10 мүнөттөн кийин кайрадан 180 градуска иштетип, эми 25-30 мүнөттөй кызарта бышырып алабыз. Мына ушинтип бышырып алдык, эми ичине кремден толтуруп коебуз. Ал эми бетиндеги шоколад үчүн 70 мл сливкиге 100 грамм шоколад кошобуз. Эч кандай кошулмалары жок, жөн гана сүттүү шоколад. Эритип алышыбыз керек.
бууга эритсек болот. Ошондой эле микроволновкага алгач 20 секундага коебуз, аралаштырып кайра 20-30 секундага коюп 2-3 бөлүп эритебиз. Антпесе шоколадыбыз күйүп кетиши мүмкүн. Жакшылап аралаштырып, эми пирожныйларды малып, бетин кооздоп бере берсек болот. Ал эми мен бетине ак шоколадты сүргүчтөн өткөрүп себелеп койдум. Кандай болду? Ал туурасында комментарийге сөзсүз түрдө ой пикириңизди калтырып жазып кетиңиздер. Бүгүнкү видео жаккан болсо, пайдалуу болгон болсо, лайк басканды унутпаңыздар. Ошондой эле каналыма катталы элек болсоңуздар, сөзсүз түрдө подписаться кнопкасын басып, жанындагы коңгуроону жандырып койсоңуз, улам жаңы видео чыккан сайын сизге билдирүү келип турат. Ошондой эле каналымды жоготуп албайсыз. Достор, мына ушинтип бүгүнкү видеобуз дагы аягына чыкты. Аябагандай даамдуу, назик, сонун десерттердин бири сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.